Аллах Таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар менен айткандан кийин кайра сиздер менен сабагыбызды улантып баштап атабыз. Бул жердеги сабагыбыз пайгамбарыбыз имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин мазхабынын негизделиши деген сабакты улантып атабыз. Өткөндө, эгерде эсиңиздерде болсо, Куфа шаарындагы, имам Абу Ханифанын мекени болгон Куфа шаарындагы илимий деңгээлди сүйлөшүп атып, ошол жерде 1500 сахаба ошол жерди мекендегендигин, алардын башында эң улуу сахаба Али ибн Аби Талиб, Абдуллах ибн Масуд, Саад ибн Аби Ваккас, Аммар ибн Ясир, Абу Муса ал Ашари жана башка мужтахид сахабалар ошол Куфага барып мекендеп, ошол Куфа элине пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын акыркы амалы кандай экендигин көргөзүп, ошол жерде илим беришкен. Алардын ошол бири бирден окуп келе жатабыз, өмүр баянын айтып. Себеби ошол Куфадагы абалды биз жакшы биле турган болсок, демек, Куфадагы илимий абал кандай болгон, пайгамбарыбыздын илими, дини, шариаты кандай Куфага жеткен, ошол жерден сахабалардан кандай табииндер илим алган, имам Абу Ханифа мазхабын кандай кылып негиздеген, имам Абу Ханифа өзү жалгыз отуруп мазхабты негиздегенби же болбосо ошол жердеги аалымдар менен кеңешкенби? Ал жерде эң чоң төрт шакирти мужтахид мутлак даражага жеткен, дагы жүздөгөн аты аталбаган мужтахид мутлакка жеткен аалымдар пайгамбар Абу Ханифанын мажлисинде отуруп, айткан сөзүнө мунакаша кылып, талашып тартышып, маселелер чечилип, андан кийин ошол Захири ривая деген Мухаммад ибн Хасан Шейбан рахматуллахи алейхи жазган беш китепке пайгамбарыбыздын илими тартиптелип жазылган. Эми ушинтип айтып атабыз, бирок адамдарга ошону дагы тастыкташ үчүн ошол жерге барган сахабалардын даражалары кандай болгондугун ар бирин баяндап келип, өткөндө Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анхуну баяндаганбыз. Кайсы бир маселе боло турган болсо ханафи мазхабта, ал түк тамыры барып Абдуллах ибн Масудка барып такалат же башка бир сахабага. Ошол жерде 1500 сахаба Куфа элине пайгамбарыбыздын намазын, пайгамбарыбыздын орозосун, пайгамбарыбыздын ажылыгын, соода сатыгын, анын кандай жүргөндүгүн, амалын, баардыгын ошол элине, Куфа элине үйрөткөн. Бүгүнкү сабагыбызда ошол Куфа шаарынын жылдыздарынан бир жылдыз, деги эле ислам тарыхындагы эң улуу аалым, анын аркасынан айтылынган фатваларга бир сын айтылбаган, пайгамбарыбыз сыймыктанган, ушунчалык жакшы көргөн, эң биринчи исламга жаштардан, балдардан биринчи болуп исламга келген, улуу пайгамбар Мухаммад алейхисаламдын үйүндө тарбия көргөн, өзүнүн кара чечекей кызы Фатиманы аял кылып берген жана «Сен, мен илим болсом, ал илимдин эшиги сенсиң» деген Али ибн Аби Талиб радиаллаху анхунун өмүр баянына токтолобуз. Имам Али радиаллаху анху сахабалардын арасындагы эң улуу мужтахид мутлак сахабалардан болгон. Ушунчалык илиминин күчтүүлүгүнөн Умар ибн Хаттаб жана башкалар өзүнүн халифалыгында андан бош калган эмес, Али менен кеңешкен. Али ибн Аби Талиб радиаллаху анху хува рабиул хулафа рашидин аллазина кала фихим Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам. Эмне деп айтты пайгамбарыбыз? Ал жанагы туура жолго багыттоочу төрт халифанын төртүнчүсү. Ал төрт халифанын аркасынан ээрчисеңер, туура жолду табасыңар деп пайгамбарыбыздын бизге берген осуяты бар. Ошол осуяттын негизинде имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи мазхабын эрежеге салып атканда, башка сахабалардан ушул төрт сахабанын фатваларын жогору койгон. Ошон үчүн эгер ханафи мазхабтын усулун, фигин жакшы окусаңыз, эң негизги биринчи орунда Куран, анан пайгамбарыбыздын сүннөтү. Андан кийин эле Хулафа Рашидиндин, төрт халифанын фатвалары алдын коюлган, биринчи коюлган. Эгерде бир башка бир сахабанын сөзү Умарга каршы келип калса, Абу Бакырга, Усманга, Алига каршы келип калса, имам Абу Ханифа ошол төрт халифанын фатвасын башкалардан жогору койгон. Анын себеби мынау хадис ошого ишарат берет. Бул хадисти пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне дейт? Иннаху ман яиш минкум фасаяра ихтилафан касиран. Силердин араңардан бирөө көбүрөөк жашаган болсо, алар ихтилафан касиран, көптөгөн талаш тартыштарды көрөсүңөр деп сахабаларына айтты. Мен өтүп кетем бул дүйнөдөн, андан кийин силер көп талаш тартыштарга дуушар болосуңар. Адамдар ар кандай сөздү сүйлөп баштайт. Ошол мезгилде фа алейкум бисуннати, ошол мезгилде менин сүннөтүмдү бекем кармагыла. Менин сүннөтүм силерге хидаят, туура жол. Менин сүннөтүм дегенде, менин сүннөтүмдүн акыркысы деген сөз. Пайгамбарыбыздын сүннөтү көп. Исламдын башында кылган сүннөтү бар, өкүмү кеткен. Исламдын ортосунда кылган сүннөтү бар, өкүмү кеткен. Исламдын акырында, ошол пайгамбарыбыздын акыркы жашоосунда кылган амалдары бар, ошол бизге далил. Ошон үчүн имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи акыркы пайгамбарыбыздын амалы кандай экенин кана ятахарра дейт, изилдеп, пайгамбарыбыздын акыркы амалдары кандай болчу, акыркы намазы кандай болчу. Себеби мурдараагындагы окуган намаздары менен кийинки намаздарында айырмачылык болсо, мурдагы айткан сөзү менен кийинки айткан сөзүндө айырма болсо, демек, мурдагысынын өкүмү кеткен деп билебиз. Ошого алейкум бисуннати деген менин акыркы айтылган сүннөтүм, андан кийин өзгөрүлбөгөн сүннөт деген. Ошого биз сүннөттү кармайбыз, биз пайгамбарыбызды ээрчийбиз дегенде суроо беребиз: кайсы сүннөт? Пайгамбарыбыздын кайсы сүннөтү? Мисалы үчүн, намазда колун көтөрүп окуган пайгамбарыбыздын сүннөтү, бирок исламдын башындагы сүннөт. Амин деп жарыя айткан пайгамбардын сүннөтү, бирок исламдын башындагы сүннөт, кийин өкүмү кеткен. Арак анча мынча ичсе болот деген Аллах ал исламдын башындагы нерсе. Демек, бул хадисте фа алейкум бисуннати дегенден максат менин акыркы такрир болуп, ислам жабылгандагы сүннөтүм. Ва суннат хулафа рашидин, андан кийин төрт менин орун басарым рашидин, туура жолго баштаучу менин халиф орун басарларымдын сүннөтү деди. Ошондон аалымдар айтты: демек, сахабалардын сүннөтү дагы сүннөт экен. Ошого ханафи мазхабы башка мазхабтардан айырмаланып, сүннөт деген эмне десе, каулун наби саллаллаху алейхи вассалам ва фи'луху ва тақрируху. Пайгамбарыбыздын айткан сөзү сүннөт, акыркысы, амалы сүннөт жана такрири сүннөт. Такрир деген нерсе пайгамбарыбыз бир нерсени көрүп, ошону тыйбастан, ошого макул болгондугу. Кошумча ва фи'лу сахаба ва каулу сахаба, сахабанын амалы жана сахабанын фи'ли, сөзү жана амалы дагы бизде сүннөт. Ханафи мазхаб, башка мазхабтарда андай жок. Эмнеге? Себеби бизге динди жеткизген сахабалар, ушу динди ушу сахабалар жеткизген. Демек, алар бир амал кылса же бир фатва берсе, алар пайгамбардын сөзүнөн сырткары фатва бербейт. Эгер сахабалар бир амал кыла турган болсо, пайгамбарыбыздын бир хадисине каршы келсе, демек, биз пайгамбарыбыздын хадисин эмес, сахабанын амалын алышыбыз керек. О, чочуп кетпегиле. Эмнеге? Кантип пайгамбарыбыздын сөзүн албайбыз, сахабанын десе, сахабанын амалы акыркысы ошону берет. Демек, пайгамбарыбыздын жанагы сөзүндө өкүмү кеткен деп. Ибрахим Нахаидин сөзүн кайра кайра айтабыз. Ибрахим Нахаи рахматуллахи алейхи айтат: эгерде мен Куранды окуп турсам, Куранды окуп атам, Куранда дааратта чыканакка чейин жуугула деп турса, бирок сахабалар ижма болуп, колуңарды дааратта билекке чейин жуу десе, мен Куранды албай, сахабанын амалын алат элем дейт. Бирок андай эмес, биз чыканакка чейин жуйбуз. Эгер ушундай болсо дейт, мен Куранды окуп турсам дагы, сахабанын амалын алат элем. Себеби сахабалар Куранга, хадиске каршы амал кылбайт дейт. Ошон үчүн сахабалардын баардыгы удул, сөздөрү кабыл кылынат. Хадис илимин окуган адамдар билет. Хадистин чынжырчасында адамдардын өмүр баянын издегенде, баардыгын өмүр баянын издеп, жалганчы, жалганчы эмес изилдейсиң, сахабага келгенде болду. Сахабанын сөзүн кыйынтыксыз алабыз. Эмнеге? Себеби алар башкача махлук. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айткан: «Силердин бирөөңөр Ухуд тоосундай алтынды садака кылса да, менин сахабаларымдын амалына жетпейсиңер», — деген. Ушул хадистен улам ханафи мазхабта сахабалардын феъли дагы, каулу дагы же башкача айтканда, сөзү дагы, амалы дагы бизге сүннөт болду. Эгер Куран жок болсо, сүннөт жок болсо, сахабалардын фатвалары, амалдары бизге далил алына турган булак болот. Кандай сахабалардын? Ман талат би сухбатихи бин наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыздын жанында көп жүргөн улуу мужтахид мутлак сахабалардыкы. Кээ бир сахабалар пайгамбарыбызды бир көрүп кетип калган, көргөнүнө сахаба болду. Ошого ханафилер сахабаны экиге бөлөт. Пайгамбарыбызды көргөн эле сахабалар, ооба, алар сахабалар, алардын, биздин аналардын сахаба деген макамын түшүрбөйбүз. Бирок өкүм алына турган, сөздөрү далил боло тургандар ман талат би сухбатихи бин наби, пайгамбарыбыз менен көп жанында жүрүп, ошонун илимин үйрөнгөн сахабалардын сөздөрү. Ошого хулафа рашидин, төрт халифа, башкача эми пайгамбарыбыз бул жерде төрт халифа деген жок, себеби билген жок да канча халифа болушунчу. Бирок ошол аалымдар кийин ушул төрт: Абу Бакр, Умар, Усман, Али радиаллаху анхуну. Себеби булар эң чоң сахабалар, пайгамбардын жанында көп жүргөн. Пайгамбарыбыз өзү айтат: «Менин сүннөтүм, анан кийин хулафа рашидин сүннөттөрүн алгыла, фатамассаку биха, ушуну бекем кармагыла, ва адду алейха бин навазиж, азууңар менен бекем тиштегиле», — дейт. «Азууңар менен бекем тиштегиле» деген өтмө мааниде айтылган. Эгер бир нерсени бекем кармайм десең, ошо азуу менен тиштегенде катуу турат экен да. Качка тишиң менен тиштесең, бир тартсаң чыгып кетет жипчи. Азуу менен тиштесе, тартсаң чыкпайт. Пайгамбарыбыз ушу «бекем кармагыла» деген нерсени өтмө мааниде түшүндүрдү. Ва иякум ва мухдасатул умур, силер сактангыла, сактангыла мухдасатул умур, жаңы пайда болгон нерселерден, жаңы пайда болгон жамааттардан, жаңы болуп шариятка туура келбей берилген фатвалардан сактангыла дейт. Фа инна куллу мухдасатин бид'a, ар бир жаңы пайда болгон нерсе, шариятка туура келбеген, бул бидаат болот. Ва куллу бид'атин далала, ар бир жаңы пайда болгон нерсе адамдарды адашууга алып барат. Биз пайгамбарыбыздын сүннөтүн, сахабалардын амалын кармай берсек, бекем болобуз. Анан кечеги чыккан аннабат деп, мына өсүп чыккан жаңы жамааттар, алар жаңы пикирлерди алып келип атат. Мен таң калдым да, ушул илим жолунда жүргөн ушунча убактымда ушул жамаатка таң калдым да. Эми билесиңер, ал жамаатты кайсыл жерде амал кылынбаган хадистерди, кайсыл бир хадис бир коомго хас, башкаларга эмес десе, ошону жалпы адамдарга, же бир адамга гана таандык болуп бир өкүм берилсе, ошону жалпыларга, бир адамдар бир амалды албастан, бүтүн аалымдар бул хадисти албайбыз десе, ошону алып, жана ушундай нерселерди. Мен таң калдым да, намаздан Аллаху акбар деп такбир айткандан баштап, ассаламу алейкум ва рахматулла деп саламга чейин бизге каршы экен. Ошол жаңы чыгып аткан жамааттарды эмес, о сахабаларды, Али ибн Аби Талиб, Абдулла ибн Масудтун жолун кармашыбыз керек. Алардын жолдорун имам Абу Ханифа тартиптеп, мазхаб кылып койду. Аллахка ант ичип айтам, ушулардын сөздөрү ханафи мазхабта тартип болуп жазылынды. Эгер биздин арабызда талаш болунган, ошолор жактырбай аткан бир сөздү мага алып келиңиз, ошону Абдулла ибн Масуд же болбосо Али ибн Аби Талиб же болбосо Саад ибн Аби Ваккас же болбосо Аммар ибн Ясирдин, ушу 1500 сахабанын бирөөнүн кылгандыгын фатва берген сизге далилдеп берем. Аминди жарыя айтпагыбыз, жарыя айтышыбыз керек, амин дешибиз керек деп атабы? Абдулла ибн Масуд жарыя айткан эмес, Али жарыя айткан эмес, 1500 сахаба жарыя айткан эмес. Демек, ошол пайгамбарыбыздын илимин кандай толук бойдон алабыз деп, ушу сахабаларды ээрчишибиз керек. Али ибн Аби Талиб мына ошол Куфага барган. Аалымдардын бирөөсү. Аны дагы токтойбуз азыр. Али радиаллаху анху قد تربى رضي الله عنه في بيت النبوة. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үйүндө тарбияланган бала. وتزوج بنت النبي صلى الله عليه وسلم. Пайгамбарыбыздын кызына үйлөнгөн. Пайгамбарыбыз ошону берди. لذلك قال صلى الله عليه وسلم. Ошол себептен пайгамбарыбыз эмне деди? علي مني وأنا من علي. Али менден, мен Алиденмин. Ал деген нерсе илимде болсун, тарбияда болсун. Мен ээрчийм десең, Алини ээрчигиле деген сөз. Буну имам Тирмизи өзүнүн Жамия Тирмизи деген хадисин китебинде, имам Ибн Мажа өзүнүн Сунан китебинде, Мусаннаф Ибн Аби Шейба өзүнүн Мусаннаф китебинде, имам Ахмад өзүнүн Муснадында, имам Абу Я'ла өзүнүн Муснадында, Му'жамул Кабида имам Табарани жана башкалар ушул хадистерди алып келген. Ва имам Тирмизи هذا حديث حسن, далилге жарай турган хадис деген. Кээ бир талашып жүрөт, андай эмес, мындай эмес. Хасан хадис. Каяка барсак, ошол жака бар. وقال صلى الله عليه وسلم: أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي. Эмне себептен буларды окуп атабыз? Али радиаллаху анхунун даражасы кандай экендигин пайгамбарыбыз астында. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул хадис имам Муслим өзүнүн Сахих китебинде, имам Бухари Сахих китебинде, башкача айтканда, муттафакун алейхи болгон хадис жана башка китептерде эмне дейт? أنت مني بمنزلة هارون من موسى. Сен менден Харун Мусанын ордунда кандай болсо, сен мага ошондойсуң деди. Муса алейхисаламдын Харун деген агасы болгон. Имам Муса алейхисалам Тур Синга кетип атканда Харунду өзүнө орун басар кылып кеткен, сен карап тур бул жакта деп. Ошондой эле Али радиаллаху анху Харун Мусага кандай болсо, сен мага ошондойсуң деди. Ошого айтылынат, имам Али радиаллаху анху Табук урушунда согушка барбай калган. Пайгамбарыбыз кеткен дагы, Алини Мадинага орун басар кылып калтырган. Аалымдар ошондо ошондой айткан, ушул хадисте ошондой айткан. Анан баатыр да Али радиаллаху анху: «Я Расулалла, мен согушка барайын, просто ден соолугум бир аз жакшы болбой атат, бирок мен барам», — дегенде, «Сен Мединаны карап калгын. أنت مني بمنزلة هارون من موسى». Мусага Харун кандай таштап кеткен, Муса Тууру тоосуна кетип атканда, мен дагы ошентип сени таштап кеттим, менин ордума ошол жерде калгын. علي مني وأنا من علي. Ушул хадисти айткандан кийин Али радиаллаху анху айткан: «Мени жаш балдар менен катындардын арасына таштап кетип атасың, я Расул, себеби согушка ошолор гана калган да», — дегенде, «Жок», — деп ушул хадисти айткан. Али эмне, сен менден Мусанын, Харун Муса кандай болсо, сен мага ошондойсуң деп. لما خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى تبوك. Бул хижраттын 9-жылында. وكان رضي الله عنه من كبار علماء ومجتهدي الصحابة رضي الله عنه. Али радиаллаху анху сахабалардын эң аалымдарынан болгон. Мужтахид жана 20 жеткен сахабанын бирөөсү. حتى بعثه النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليمن. Пайгамбарыбыз Йеменге, Йемен элине дин үйрөткөнгө жөнөткөн биринчи. Андан мурда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Халид ибн Валидти Йеменге жөнөткөн экен. Халид ибн Валидти Йеменге жөнөтүп, даават кыл десе, 6 ай даават кылып туруп, эч ким баш ийбептир. Андан кийин кабар келгенден кийин Али радиаллаху анхуну ошол жака илим үйрөтүүчү кылып жөнөткөн. Анын жанына шериктер менен барган. Баргандан кийин айткан: «Пайгамбарыбыздан ушундай кат келди. Харун, Халид ибн Валид, сен кайтсаң болот. Анын жанындагылар, кааласаңар, Али менен калгыла, кааласаңар, кеткиле». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын илимдүү сахабасы барып даават кылгандан кийин адамдардын баары ыйманга келген. Ал кабарды пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жеткизгенде, саждага жыгылган экен, «Альхамдулилля» деп. Ошол Йеменге илим үйрөтүүчү кылып жөнөткөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Йеменге же болбосо бир жактарга өзүнүн илимдүү сахабаларын гана жөнөткөн. Йеменге жөнөтүп атканда Али радиаллаху анху. Айтат: فقلت يا رسول الله, эй, Аллахтын элчиси, мени Йеменге жөнөтүп атасың, أنا شاب, мен жашмын, кантип мен аяка барам дагы адамдарга фатва берем, мен өзү кичинекей болсом, фатвада бир аз тажрыйбам аз болсо дегенде, قال ضرب بيده في صدري, көкүрөгүмө урду дейт, көкүрөгүмө. ثم قال اللهم اهد قلبه وثبت لسانه, Аллахым, мунун жүрөгүн бекем кылгын, жүрөгүн туура жолго салгын жана тилин бекем кылгын деп пайгамбарыбыз дуба кылды. Андан кийин Али радиаллаху анху айтат: ошондон кийин ما شككت, эч бир нерседе шектенбедим, эки адамга казылык кылып фатва берип атканда шектенбестен фатва бердим дейт. وقال فيه صلى الله عليه وسلم, пайгамбарыбыз Али жөнүндө эмне деген? أنا مدينة العلم وعلي بابها, мен илимдин шаарчасымын, Али эшиги. Менин илимиме жетем десеңер, Али аркылуу жеткиле деген сөз. Мисалы үчүн, шаарга кайсы жактан киресиң? Эшигинен киресиңби? Эгерде шаар илим боло турган болсо, ал илим пайгамбарыбыз боло турган болсо, анын эшиги Али экен. Али жактан кирсең, пайгамбарыбыздын илимине жетесиң деген. قال عمر رضي الله عنه أقضانا علي, башка бир риwаятта علي أقضانا, казылык маселесинде, казылыктын эрежелерин билүүдө бизге караганда күчтүүрөөк болчу Али деп Умар ибн Хаттаб күбөлүк берип атат. Казылыктын маселелерин чечүүдө Али бизге караганда казыраак дейт, башкача айтканда, жакшыраак казылык кылат дейт. عن Саид ибн Мусайиб, Саид ибн Мусайиб десе дагы болот, Мусайяб десе дагы болот. Ушул Мусайяб деп айтылабы, Мусайиб деп айтылабы деген неме боюнча аалымдардын арасында талаш бар. Биздин устазыбыз шейх Мухаммад Аввама, Аллах таалам өмүрүн узун кылсын, могу Такриби Тахдиб деген китепте, бул киши ошону жарыкка чыгарган киши ушул. Бул имам Ибн Хажар Аскаланидин китеби Такриби Тахдиб. Бул Кутубу Ситта, Бухари, Муслим, Абу Давудтардын хадистерин риwаят кылган роуилердин өмүр баяны жазылган китеп. Ушул жерде айткан ким сика, ким алсыз, ким күчтүү, кимдин хадиси алынат, кимдин хадиси алынбайт. Ушул жерде имам шейх Мухаммад Аввама Мусайяб жана Мусайиб деп эки аракетти тең койгон, экөө тең дурус деп. Ал эми Башар Аввад деген чоң аалым Тахдибил Камал фи асмаи рижал деген китеби бар. Ал көп, 45 томго, 40 томго жакын, 36 том, 36 том. Ал дагы ошол алты китептин аалымдарын хадистерин риwаят кылгандардын өмүр баяны жазылган китеп. Ал жакта кеңири айткан баардык өмүр баянын тарыхын, бул жерде кыскачараак айткан. Ошол жерде Мусайиб деп берген касра менен. Шейх Мухаммад Аввама, Аллах таалам өмүрүн узун кылсын, азыр 90го жакындап калды, Мусайиб, Мусайяб деп аткан. Бул табииндерден чоң аалым. Ошол киши айтат: كان عمر يتعوذ من معضلة ليس فيه أبو الحسن. Абу Хасан Али радиаллаху анху дейт. Али Абу имам Умар ибн Хаттаб бир маселе чечеди халифалыгында, Али дайым жанында болгон маселе чечкенде. Ошондо Али жок боло турган болсо, ошо Аллах тааладан бир паана сурачу экен, ушул нерседе ката кетпейин деп. Анан эми бул хадисти, бул асарды риwаят кылганда адамдардын арасында кичине талаш тартыш болуп, бул хадис сахих эмес, башка деген маселелерди айткан. Ошого дагы кичине токтолуп кетсем, эгерде мүмкүнчүлүк болсо. Бул риваятты имам ал Миззи рахматуллахи алейхи өзүнүн Тахдибил Камал фи асма рижал деген китебинде риваят кылган бар. Имам Миззи чоң мухаддис аалымдардан. Ушул риваятты ошол китебин алып келгендиги бул кабардын далилге жарайт дегендигинде. Себеби ошол китебин жазып атканда өзү хадистерди такпы, так эмеспи билиш үчүн ошол риваят кылган адамдардын өмүр баянын жазып атып, ушул Саид ибн Мусайибтин өмүр баянын жазганда ушул риваятты алып келген. Демек, далилге жарайт деген сөз. Анан бул хадисти риваят кылганда ушул хадисти же болбосо ушул асарды. Алсыз, далилге жараксыз дегендер эки айып коюшкан. Биринчиси, ушуну риваят кылгандардан Муаммал ибн Исмаил деген рови бар, анан Саид ибн Мусайибти айткан. Ушул экөөндө проблема бар. Саид ибн Мусайиб Умар ибн Хаттабты көргөн эмес, себеби табиин Умар ибн Хаттабты көргөн эмес, демек, ортодогу чынжырча үзүлгөн дейт. Экинчи айыбы, Муаммал ибн Исмаил даиф дейт. Эми ошол экөөнүн өмүр баянын карап коебуз. Мисалы, Муаммал бул Тақриби Тахдибте ошол киши Муаммалдын өмүр баянын айтып атып, имам Ибн Хажар эмне дейт? Бивазн Мухаммад, Муаммал, эй, Мухаммаддин вазнында, ошонун баягы сөздөрдү вазынга салганда, таразага салганда, ошонун таразасында дейт. Ибн Исмаил Басри, басралык болот. Абу Абдурахман Назил Макка, Маккада да жашап калган, өзү басралык болот. Садукун сайюл хифз, хифзи бир аз начарыраак, бирок садукун деди. Садукун деген ал адамдын хадиси хасан болот деген сөз, демек, даиф эмес экен. Мин сигари тасиа, табииндердин кичинелеринен болот дейт. Бул киши саната 206, 206-хижратта бул дүйнөдөн өткөн. Демек, имам Ибн Хажар Аскалани бул кишини даиф дегендерге эмне деди? Садукун. Садук деген нерсе тавсик, бир адамга жакшы мүнөздөмө бергендин бешинчиси садук деп айтылды. Демек, хасан хадис, далилге. Биз булдан өкүм алып аткан жокпуз, биз анчалык терең изилегендей, бул кабар жөн элечи. Умар ибн Хаттаб ушул али жок мезгилде өкүм алганда, ошо Аллах Тааладан паана сурачу эле деген жөн эле кабар, өкүм алынып аткан жок. Анчалык катуу кыйналып атасың сен Алинин бул немесин. Алинин жаман көргөндөр дагы бар да. Экинчиси, Саид ибн Мусайибти же болбосо Мусайябты айыпташат, себеби Умар ибн Хаттабты көргөн эмес. Умар ибн Хаттабты көрбөгөн болсо, бул кабарда чынжырча үзүлүнгөн дейт. Демек, ортодо бирөө бар, биз билбейбиз. Муну инкита, үзүлүп калуу дейт. Себеби бир хадис же бир асар сахих, туура болуусу үчүн беш шарт коюлган. Аны мусталах хадис илиминдеги аалымдар ушундай дейт: маттасала санадуху бинақл адл добит ан мислихи ила мунтахаху мин гайри шузузин ва илла. Бул сахих хадистин аныктамасы. Биринчиси, маттасала санадуху, анын санады бири бирине байланыш керек дейт. Бинақл адл добит, ошону риваят кылган адам адил болуш керек, фасык болбош керек, добит, хифзи жакшы болуш керек, мин гайри шузузин, ошол хадисте шаз, башкача айтканда, башка бирөөгө каршы келбеген болуш керек, илля, анда бир оору болбош керек дейт. Эми бул жерде Саид ибн Мусайиб Умар радиаллаху анхудан бул асарды же болбосо бир риваятты риваят кылып атат. Саид ибн Мусайиб табиин болгону менен Умар ибн Хаттабты көргөн эмес, демек, үзүлүп калып атат. Көрбөгөн дегендин мааниси мурсал деп айтылат. Башкача айтканда, Саид ибн Мусайиб кала Умар ибн Хаттаб деп ортодогу адамды таштап эле айтты. Мурсал хадис бул ханафи мазхабында, малики мазхабында жана хамбали мазхабында далил болот. Жада калса, ханафи аалымдар ушундай деп эреже койгон: ал ирсалу ахаду туруку тасхих, ирсал кылуу хадисти сахих кыла турган жолдордун бир жолу. Ирсал деген нерсе ортодогу адамдарды таштап эле мен айтам да, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейм. Мен кимден уктум? Ал устаздарым, беш алты устаз барып имам Бухариге барат, имам Бухаридан дагы үч адам, төрт адам болуп, анан пайгамбарыбызга жетет. Ушунун баардыгын айтпайм дагы, кала наби саллаллаху алейхи вассалам дейм. Биздин ханафи аалымдар айтат: ал ирсалу, мына ушинтип айтуу, ахаду туруку тасхих, хадисти сахих деген жолдордун бир жолу дейт. Кандайча? Дагы бир каида, эрежени айтышат: ман аснада факат ахала. Ва арсала факад такаффала. Ман аснада, жанагы санаттагы адамдардын баардыгын илештирип алып барып берген, факад такаффала, сага өткөрүп берди, сен өзүң карабасың, мен сага санатты айтып койдум, болду, эми бул жагына мен жооп бербейм деген сөз. Ман арсала дейт, ким жанагы санатты айтпастан туруп кала наби саллаллаху алейхи вассалам десе, өзүнө ман аснада факад ахала, фаман арсала, ман аснада факад ахала, сага өткөрүп берди. Ва ман арсала, ирсал кылса, факад такаффала, өзүнө кепилдикти алды дейт. Мен сага айтып атам, пайгамбарыбыз айтты деп айтып атамбы, мен сага өзүмө кепилдик алып атам. Менин башым экөө эмес да, пайгамбарыбыз айтпаган нерсени мен тактабастан туруп пайгамбар айтты деп айта албайм сага. Саид ибн Мусайиб эгер ирсал кылып, жанагынтип пайгамбарыбыз айтты же болбосо Умар ибн Хаттаб айтты деп ортодогу адамдарды айтпаса, демек, Саид ибн Мусайиб сика, сөзү этибарга алына турган аалым, өзүнө кепилдикти алып атат дейт. Мен кепилдик берем, пайгамбарыбыз айтты. Себеби Саид ибн Мусайиб жана башка аалымдар ирсал кылгандар, алар жакшы билет пайгамбарыбыздын хадисин: «Ман казаба алейя мутааммидан фалятабавва мақадаху минан нар» деген хадисти жакшы билет. Ким менин атымдан пайгамбар айтты деп жалган айткан болсо, тозоктун ордун дайындай берсин деген хадисти булар жакшы билет. Ошону билип туруп жалган хадисти пайгамбарыбыз айтты дейби? Дебейт. Ошого боюнча айтат: ман арсала факат, өзүнө эмне кылды? Кепилдикти алды. Эми Саид ибн Мусайибтин өмүр баянын карайлычы, аалымдар эмне деген экен? Саид ибн Мусайибтин өмүр баянында имам Ибн Хажар ал Аскалани эмне дейт? Имам Ибн Хажар ал Аскалани жана бул китеп жарх ва таадил илиминде же болбосо илми рижал, хадистерди риваят кылган адамдардын өмүр баянын жазууда муну муътамад китеп. Кыскараак, бирок чоң китептер да бар. Бул ошол каймагын алып келип койгон. Андан башка дагы китептер бар. Мен, альхамдулилля, жарх ва таадил илиминде ушул хадистердеги адамдардын өмүр баянын изилдей турган китептер бар да, ошол китептердин дүйнөдө канча китеп болсо, ошонун 98,8-ин сатып алгам. Анча мынча жаңы аалымдардын же болбосо кол жазмада калып кеткен эле китептер менде жок болсо, калганын баардыгын алгам, альхамдулилля. Себеби бул жака келгенден кийин мен сурай турган аалымдарым ушу китептер да, баардыгын үйүмө алып келип алгам. Себеби ушулар бизге туура жолду көргөзүп берет: кимдин өмүр баянын, кимдин хадиси кабыл алынат, кимдин хадиси кабыл кылынбайт, кимдин мурсалы кабыл кылынат, кимдики кабыл кылынбайт, баарын жазып койгон. Эми ошо Саид ибн Мусайибтин өмүр баянында, мынакей, Саид ибн Мусайиб, Мусайяб деп эки аракетти тең койгон, эки түрү менен окусаң деле болот. Муну 2396-номер менен шейх Мухаммад Аввама баяндап, эмне дейт? Саид ибн Мусайиб бин Хазн бин Аби Вахб. Бул ким дейт? Ахадул улама асбат, ушундай өтө илимине бекем чоң аалымдардан, фукахал кибар, чоң факих аалымдардан дейт. Мин кибар самания, сегизинчи жана табакага бөлүнгөн аалымдардын сегизинин чоңдорунан дейт. Угуңуз: иттафаку ала анна мурсалатуху асаххул марасил, анын ирсал кылып айткандагы эң сахих дейт. Ал жанагы санаттарын айтпай туруп кала наби десе же кала Умар ибн Хаттаб десе, иттафаку дейт, аалымдар иттифак болушту, ала анна мурсалатуху асаххул марасил. Кала Ибн Мадини, Али ибн Мадини, бул имам Бухаридин устазы болот, чоң аалым, мухаддис аалым. Мунун жарх ва таадил же болбосо хадистердин риваят кылган ровилердин өмүр баянын билүүдө Али ибн Мадини бардыгынан жогору турат. Имам Бухаридан сурашкан: «Я имам Бухари, сен бирөөнүн астында өзүңдү бир аз илимсиз сезесиңби? Эми сендеги илимге биз өтө баа берип атабыз, сен бирөөнүн астында өзүңдү илимсиз сезесиңби?» десе, «Нафси илля инда Али ибн Мадини», мен Али ибн Мадининин астында гана өзүм бир аз ыңгайсыз сезем, андан башканын астында мен коркпой сүйлөйм деген. Ошо Али ибн Мадини устазы болот. Эмне дейт? «Ла а'ламу мин ат-таби'ин awsa'a ilman minhu». Мен табииндерден бир дагы адамды билбейм, Саид ибн Мусайибтен илими көбүрөөк. Мата ба'да 90, хижраттын 90-жылынан кийин өлгөн чоң аалым. Демек, бул жерде айтты: мурсалатуху асахул марасил. Демек, анын сөзү кабыл алынат дейт. Бу Тахдиб камал фи асма рижал деген имам Миззидин китеби. Буну Адил Муршид деген устаз неме кылып чыкты, тахкик кылып чыккан. Бир 35 том. Баягы мен айткан легендарлуу китеп ушу, жана устазым мага алып берген китеп ушул. Ал 35-36 том, ушундай. Эстедиңерби? Ошол китепте, бул китеп ошол кутубу ситта, алты жана ханафи китептин, хадистердин немесин, өмүр баянын баяндаган китеп. Эң чоң китеп, мындан чоң китеп жок дүйнөдө, номер один жарх ва таадил илиминде. Бул ким хадис менен алектенип, анын үйүндө бул китеп болбосо, өзүн талиб илим деп айтпай эле койсун. Ошол жерде Саид ибн Мусайибтин өмүр баянын айтып атып, имам Миззи рахматуллахи алейхи эмне дейт? Бул Али ибн Аби Талибтин өмүр баянын айтып атып эмне дептир? وقال عمر رضي الله عنه: علي أقضانا وأبي أقرانا. Али биздин казылыкта эң күчтүүбүз Али, кыраатта катуу же Куранды туура окууда Убей ибн Каб эң биздин күчтүүбүз деп Умар ибн Хаттаб айткан. Азыр Алини айтып атат. Эми قال Яхья бин Саид ан Саид ибн Мусайиб, ошону бул кесра менен берген: كان عمر يتعوذ من معضلة ليس له أبو الحسن. Демек, бул жерге алып келгендиги имам Миззидин бул кабардын далилге жарайт дегендигинде. Аллахым ыраазы болсун. Себеби бир маселени айтайынбы? Айтайын. Мен кече Мадинага барганымда, биз жанагы элдер менен иштешип, Макка, Мадинада ажыларды, умрачыларды көрүп, ошолордун эмнеге муктаждык болуп аткандыгын билип калдык да. 15 жыл жашап, тажрыйбабыз бар да. Ошого умрага алып кетип атканда, мен адамдарды биринчи Меккеге алып барам, же Жидда менен Меккеге алып барам, же Таиф менен Меккеге алып барам. Барып, умрасын бүтүрүп, курсагын тойгозуп, жүрөгү тоюп, анан ушу ох, умрамды бүтүрдүм дегенден кийин, анан Мадинага алып барам. Мадинага баргандан кийин баягы жүрөктөрү тоюп барып, пайгамбарыбыздын шаарында 2 күн же 3 күн эле турабыз. Ошол жерде, саллаллаху алейхи вассалам, турганда, пайгамбарыбыздын шаарындагы ибадатты өзүнүн бир толуктугуна жеткирип кылсын, пайгамбарыбыздан бир тоюп тоюп, ошол жерде салават айтып, пайгамбарыбызды зыярат кылсын деп ушул жолду тандайм. Эмнеге дебейсизби? Көбүнчөсү адамдар Мадинага барат. Мадинага барат дагы, Мадинадан пайгамбарыбызды зыярат кылып туруп, анан ошол жерден ихрам кылып кетет. Мадинага баргандан кийин баягы пайгамбарыбыздын шаарынын акысын бербей калып атышат. Кандай? Качан кетебиз, молдоке, умрага качан барабыз? Барабыз, азыр бул жерде пайгамбарыбыздын зыярат кыла бер. Эртеси келип: таксыр, умра качан келебиз? Жана ак нерсени барабызбы, барбайбызбы? Жок, барабыз, 3 күндөн кийин барабыз деп, умра же негизги максаты умра дей берип, пайгамбарыбыздын шаарында пайгамбарыбызды зыярат кылууда, пайгамбарыбызга салават кылып, ошол жерде көкүрөгүн иманга, пайгамбарыбызга болгон сүйүүгө толтурууга алсыз болуп калат экен. Ошого мен Меккеге барам. Меккеге барып, курсагын тойгозуп, ибадатты чарчап, кечке 10дон умра кылып, чачтарын ала берип, башы канап, ибадаттан чарчап калганда Мадинага барат. Мадинага баргандан кийин анан мынакей эми кетебиз. Подаркасын толтурган сумкасына Маккаданчы, куурмасын алган, замзамды алган. Анан барат да, анан пайгамбарыбыздын шаарында жүрөгү толо, эми пайгамбарыбызды көрдүк, эми кетебиз деп, ибадат жакшы кылат экен. Ошентип алып бардым, балдар баардыгы ыраазы болушту. Мына жерде мына шейхтер бар, мынакей Улан шейх бар, барып келди биз менен. Ошол жакшы жол экен. Ошентип сонун настроение менен Мадинага барып, пайгамбарыбызды зыярат кылып, салават айтып, күнүгө кирип, пайгамбарыбызга салам берип, ошол жерде ибадат кылып атып, анан ошол жердеги бир ашкана бар экен, өзбектер ачыптыр. Ошол жерге анан тамак ичкени келдик биз жакындарыбыз менен. Кирип отурсак, бир кыргыз жигит келди. «Ассалому алейкум, дамла, дамла дейди, устаз», — деди. «Кандайсыз, жакшысызбы?» — деди. «Воллохи, — деди, — мен бүгүн сиздин видеоңузду көрдүм эле Инстаграмда». «Жакшы», — дедим. Анан кичине ойлондум: биздин балдар ушу ар бир нерсеге касам иче бербечү эле дедим. Келип отурду. «Кандайсыз, жакшысызбы?» — деди. Анан ар жагында мындай бир шүмшүйүп бир карап турат. Анан «Таксырым, — деди, — мынау киши сиз менен сүйлөшөйүн деп атат, убактыңызды бөлүп сүйлөшүп коесузбу?» — деди. «А, макул, сүйлөшөлү, болуптур, макул», — дедим. Тамак заказ берип койгонбуз, отурабыз. Анан: «Ассаламу алейкум». «Алейкум ассалам». Анан айтты: «Арабча сүйлөшөлүкпү же орусча сүйлөшөлүкпү?» — деди. Анан кийин: «Эми сен арабча сүйлөй бер, жакшыраак болот», — дедим. Кебетесинен көрдүм, саудиялык араб эмес. Билдим, же Иорданиядан, же Палестинадан. Себеби, альхамдулилля, менде ушундай бир неме бар: арабтардын, ошол жерге баргандардын каяктан келгенин айырма. Араб эмес көбүнчөсү. Кетип атып эле: «Э, шейх, машалла, кайфа халик, анта мин Сомал, Сомалдан келдиңби?» — десем, «Ооба», — деп таң калат да. «Кандайсың, Жазайырдан келдиң, кайфа Жазайыр, Жазайыр жакшыбы?» — десем, тиги таң калып коет, каяктан билип атат депчи. «Э, ах Мисыр, э, мисирлик тууганым, кандайсың, жакшымысың?» Ал да таң калат. Анан карап туруп айттым: же иорданиялык, же Пакистан, палестиналык. Анан «Кайсы жактан болосуз?» — десем, «Палестинадан болом» да. Ошо. «А эмне сурооңуз?» — десем, «Сен каякта окугансың?» — деди. Анан: «Таксырым, — дедим, — ушул адептенби, биринчи таанышканда сен каякта окугансың, илимиң кандай деп сураган не то эмеспи?» — дедим. А бул жерде таанышып, каякта окугансың, илимиң кандай десең, а сарамдаш, кандайсың, машалла, алла ыраазы болсун, кайф аулад, балдарың кандай, үй бүлөң кандай, умра жакшыбы? Эми таанышасың да жаңы адам менен. Адепсиз экенин билдим. А ушул жанагы сасык жамааттан окшойт дедим. Анан келди дагы: «Сен каякта окугансың?» — деди. Анан кийин мен айттым: «Ушу адептенби, ушинтип сураш?» — десем, «Жок, эми билишим керек, сен каякта окуганың, сен каяктан окугансың?» — деди. «Өзүң каяктан окудуң?» — десем, «Эми мен окуган эмесмин, мен мындай эле, мындай илим алып жүрөм, биз сени билейин дедик эле», — деп. Мен Меккеде окугам 15 жыл, анан Иорданияда окудум 5 жыл, андан мурун Бишкекте окуганмын. Мекке, Мединадагы мен деген устаздардын колунда окуп, ижаза алганмын. Хадистен, фиктан, усулдан, тафсирден ижазам бар десем, «Өткөндө сенин бир видеоңду көрдүк», — дейт. «Ал видеоңдо сен фатиха намаздагы төрт рекеттик намазда, парызда үчүнчү, төртүнчү рекетинде эгер шашылыш болсоң, фатиханы окубай койсоң деле боло берет депсиң. Ошого эмне далилиң бар?» — дедим. Анан: «Сен илим албапсың, эч жерде окубапсың, сен далил каяктан түшүнөсүң?» — дедим. Десем, «Мен далил түшүнөм», — дейт. «Далил түшүнө турган болсоң, биздин ханафи мазхабта мына ушундай». Ханафи мазхабтагы маселени айттым десем, «Ла такзиб, сен жалган айтпа», — деди. Анан ачуум келди дагы, айттым: «Мен хадис илимин, фикх илимин окуган адаммын, мени андай айыптаганга эмне себеп бар сенде?» — десем, «Абу Ханифа антип айткан эмес», — дейт. «Сен Абу Ханифанын мазхабын окугансыңбы?» «Окуган эмесмин», — дедим. «Сен каяктан билесиң Абу Ханифанын мазхабында андай жок экендигин?» — десем, ал сөздөн качты дагы. Булдар да ошондой, бир сөздү жарга такап келсең, экинчиге секирип кете берет, экинчисин тоссоң, үчүнчүгө секире берет да мына. Анан жанагы айтып: «Сен каяктан билесиң, сен ханафи мазхабта?» «Мен өмүрүмдүн 25 жылын ханафи мазхаб менен хадиске, фикка, тафсирге жумшаган адаммын. Сен канча жыл Абу Ханифанын илимин окудуң?» — десем, дароо ал жерден качты дагы: «Сен Абу Ханифанын сөзүн аласыңбы, пайгамбардын сөзүн аласыңбы?» — деди. «Токто», — дедим, «ушул жерде токто», — дедим. «Сен кайсы жамааттан экениңди билдим», — деди. Биздин экөөбүздүн сүйлөшүүбүз ушул жерде токтоду. Токтосун, болду, таксырым. Мындай сөздү илимсиз адамдар сүйлөйт. Жана көчөдөгү Абу Шибир деп коет, же илимсиз эмес, же жахил эмес адамдар бар да. Же жахил десең, бир нерселерди сүйлөйт шарияттан, илимдүү дейин десең, илимдин эрежесин билбейт. Мазхабта Абу Ханифанын ээрчисимин, пайгамбарыбыздын ээрчисимин деген сөзүң өзү сенин жахил экендигиңе дал. Десем, сен дал мудил, сен адашкан, башка адамдарды адаштырган адамсың, сен кыргыз элин бузуп атасың, сен кыяматта жооп бересиң деп эле баштады. Эй, токтот эми. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Сахих Бухариде: «Ла салата лиман лам якра би фатихатил китаб», ким Фатиханы окубаган болсо, анын намазы жок деген. Сен пайгамбардын сөзүн албайсың дейт. Токтоп туруң, Бухариде келгенмисиң? Ооба дейт. Бухари, Сахих Бухариди кимде окугансың, чтобы Бухаридин атынан сүйлөгөнгө десем, эч кимде окуган эмесмин. Окубасаң, анда эмне себептен Бухариден сүйлөп атасың? Ким укук берди сага? Эгерде Сахих Бухариди окубаган болсоң, бир устаздын астында окуп, ижаза албаган болсоң десем эле, уже единицасы түгөнгөнүн билди. Анан кыйкырып баштады: бул бидаатчы, бул далалатта ушундай. Анан кийин тамак аш жанагы ашкананын охранниктери келип, анан сүдүрөп алып чыгып кетишти. Анан жанымда эки бала бар болчу, менин инилерим. Инеңи өлтүрөм азыр муну дейт. Э, тийбе дедим, кой, тийбе, тийбе. Бул маселеде мен эмнени айткым келип атат? Демек, биздин сабактарыбызды адамдар анализ кылып атышат экен. Демек, кичине уйкусу качып атат экен да биздин сабактардан кийинчи. Тиги адамдын сага арабча сүйлөшөйүнбү же орусчабы дегенине караганда, ошол атайын Орто Азиядагы адамдарга өзүнүн жанагы маска немесин жеткизиш үчүн орусча да үйрөнгөн эме экен да. Жанагы бала дагы, мен эми жаман күмөн кылбайм, ошолордон сабак алып, ушинтип жүргөн бала да. Баягы ушинтип бизде Кыргызстанда баардыгын башын айландырып атат, биз жооп бере албай атабыз, сен эле жооп бер деп алып келгендей да. Анысы вообще илимсиз, ноль, илимдин ийисин билбеген эме. Анан демек, биздин видеолорду көрүп атат алар. Демек, ага бирөөлөр которуп берип атат же болбосо кыргызча, орусча билген болсо деп. Демек, биздин видеолорубуз бир жерлерде сканер болуп атат да. Ошон үчүн мындай кылып, алар дагы сасыбаш үчүн деп, кичине аяк бияктарын түздөп кетип атабыз да, эртең кыйкырып чыкпасын анан, бул даиф болчу анан кийин депчи. Анан ошого жооп иретинде мен жакында, иншалла, кудайым буюрса, бизге аз убакыт калыптыр, немеде, жакынкы убакытта мен ошол ханафи мазхабта төрт рекеттик парыз намаздарда үчүнчү, төртүнчү рекетине абдал Фатиха окуш, шашылып атсаң, тасбих айтасың, болбосо индебей эле рукуга кетсең деле дурус деген маселе бар. Бул Абу Ханифадан риваят, ушул биздин ханафи мазхабта маамул, амал кылынган амалдардан. Жанагы мени ла такзиб, Аллах Абу Ханифанын атынан жалган айтпа деди. Ошого мүмкүн, бул видеону эртең чыккандан кийин алар дагы көрүшөт, ошон үчүн айтып коеюн. Ал Кафи шарх Вафи, Абул Баракат Насафийдин китеби. Бул киши сегизинчи кылымдын аалымы, ханафи мазхабтагы муътамад китеп. Биринчи Вафи деген китебин жазган. Вафи деген китеби ушунчалык оор болгондуктан, адамдар түшүнбөгөндөн кийин, ушу Кафи деген китебин жазган. Кафи Вафиден да оор болуп кеткен. Бул жакында жарыкка чыкты, бул боюнча айтып бергем силерге. Ошол Вафи, Кафи экөө биригип, ханафи мазхабтын эң каймагы. Ошол жерде ушул маселеге эмне дейт экен, окуп коелу. Мен Абу Ханифага жалган айтыптырмынбы же ол билбейби экен? Бул ошол сыфат сала, намаздын сыпаты жөнүндө сүйлөнүп келе айтып, эмне дейт? Анху, ай ан Аби Ханифата рахимахуллаху таала, أنه يخير بين قراءة الفاتحة والتسبيح والسكوت дейт. Төртүнчү рекетте, үчүнчү, төртүнчү рекетте эмне дейт? Аннаху юхайяру, ыктыярдуу дейт. Эмненин ортосунда ыктыярдуу? Бейнал кираатил фатиха, кааласа, фатиханы окуйт, кааласа, тасбих айтат, субханалла, субханалла деп рукуга кете берет үчүнчү, төрт, сукут, жөн эле туруп дагы кете берет. Абу Ханифадан риваят. Бул имам Абул Баракаттын Кафи китебинин биринчи томунун 359-бетинде. Эми бирөө айтышы мүмкүн, Абул Баракат Насафи сүйлөп кое берди деши мүмкүн да. Эми алардан ар нерсени күтсөң болот. Бизде Абу Ханифа рахматуллахи алейхиден Мухаммад бин Хасан Шейбани жазган Аз-Захири Ривая деген беш китеп бар. Ал Мабсуд, Ал Асл, Ал Жами Ал Кабир, Ал Жами Ас Сагир, Аз Зиядат, Сияр Ас Сагир. Сияр Ал Кабир. Мына ушул беш китеп Абу Ханифадан бизге мутаватир жол менен келген, шек күмөнсүз жол менен келген. Биз ханафи мазхабтагы фатваларды ушу беш китептен алабыз. Анан бул беш китеп Абу Ханифанын заманында жазылган болгондуктан, өтө оор болгондуктан, андан кийинки келген аалымдар аны бизге мындай чечмелеп, тартиптеп, матындарды жазып берген. Жанагы Кудури, Мухтасар Викая, Хидая, ушу китептердин баардыгы ошо беш китептин негизинде жазылган. Мынау Вафи деген китеп дагы ошо беш китептен алынып жазылган. Башкача айтканда, Абу Ханифанын мазхабын 100дөн 100. Ага Кафи деп шарт жазган. Мына ошол жерде: ва анху ан Аби Ханифа аннаху юхайяру байна кираати фатихати ва тасбих ва сукут. Эртең мага, азыр убактым тарыраак болуп калды, бир аз оор болуп атам. Ошол Абу Ханифадан келген захир риваядан китептерден дагы ушул ибараны алып келип сүйлөйм эртең видеодо. Андан кийинки ханафи мазхабтагы муътамад китептерден сүйлөйм. Анан ушул сөз Абу Ханифадан экендигин далилдейм. Андан кийин Абу Ханифа каяктан алган да далилдейм, бул сахабалардан келген. Анан Кафи, Ал Кафи. Мынакей, бир нерсени айтам деп атып, канча нерсеге кетип калдык. Кеттик, анан кайттык кайра. Ан Ибн Аббас радиаллаху анхум. Себеби атасынан да, Аббастан дагы, Абдулла ибн Аббас, Абдулладан дагы, Аббастан дагы ыраазы болсун. إذا حدثنا ثقة عن علي بفتيا لا نعد. Эгерде бир ишеничтүү адам Алиден бир фатваны бизге айткан болсо, биз ошону карманабыз дейт Ибн Аббас. Али ушунчалык илимдүү адам. Дагы башка: ан Аишата радияллаху анха анна Алиян зукира индаха. Аиша энебиздин астында Али радияллаху анху зикир кылынып эстелинди дейт. Фақалат, Аиша энебиз, пайгамбарыбыздын сүйүктүү аялы, пайгамбарыбыздын илимин, шариятын өтө жакшы билген, ошол мезгилдеги сахабалардын даражасын дагы билген. Ким ката кетсе, Аиша энебиз оңдойт болчу: «Эй, хадисти айтсаң, жакшы айт», — деп. Абу Хурайрага эскертип берген, башка сахабаларга эскертип берген: «Туура риваят кылгыла пайгамбарыбыздан, жалганды же болбосо ката риваят кылбагыла». Ошол Аиша радияллаху анха эмне дейт? Анын астында Али радияллаху анху эскерилгенде: ама иннаху а'ламу ман бакия бис сунна. Азыркы заманда, эми ошо кайсы мезгилде суралганы биз белгисиз, ушул мезгилде пайгамбарыбыздын сүннөтүн жакшы билгендерден мына ушу Али калды. Пайгамбарыбыздын сүннөтүн эң жакшы, ошол Куфага келген, бүтүндөй илимин Куфа элине таркаткан. قال عبد الله رضي الله عنه: أعلم أهل المدينة بالفرائض علي بن أبي طالب. Абдулла радиаллаху анху айтат, буну имам Суюти өзүнүн Тарихул Хулафа деген китебинде жана башка китептерде айтат: а'лам ахлу Мадина бил фараид. Парыз маселелерин, парыздарды, негизи аалымдар фараид десе, шариятты деген сөз. Шарият, пайгамбарыбыздын сүннөттөрүн, фарыздарын, калган сүннөттөр, важиптер ошону ээрчип кетет да. Шариятты эң жакшы билген Мединадан Али ибн Аби Талиб дейт. Демек, Али радиаллаху анху Мадинада хадистердин баардыгын Куфага, маалыматты баардыгын Куфага, фиктин баардыгын, шариаттын баардыгын Куфага жеткизип алып барып берген. Кээ бирки адамдар имам Абу Ханифаны айыптап атат да. Жок, имам Абу Ханифа жакшы, Аллахым ыраазы болсун, илимдүү, мужтахид, бирок ага хадис жеткен эмес. Кантип хадис жеткен эмес десе, имам Абу Ханифа Куфада бир үңкүрдө эле жатканда, Мадинада хадистер жетпей калган, кечирсин. Абу Ханифа Куфада бир жашырынып алып, секинден мынтип бир үңкүргө барып жатып алып, анан өзүнүн фигин жазып, анан итинин мойнуна салып, Куфага жөнөтүп, өзү жашырынып, анан элдер анан иттин мойнунан Куфадан китепти алып, Абу Ханифа ушинтиптир деген эмес да. Абу Ханифа Куфадагы эң чоң мечитте сабагын ачып, баардык адамдарга ачык, жабык эмес, келип сүйлөп, фатвасын берген, бирөө каршы чыкса, жообун берген адам да. Эгерде Абу Ханифа бир хадисти билбей кала турган болсо, Мадинада мындай хадис бар десе, ошол жерде же Абу Юсуф айтат, же Мухаммад айтат, же Зуфар айтат, же Хасан бин Зияд Лулуи айтат, же башка жүздөгөн мужтахид шакирттери айтат, Шаби айтат, Асват айтат, көп да аякта аалымдар Куфада. Эмне себептен бул сөздү айтып атам? Себеби Али радиаллаху анху барып, ошол жака пайгамбарыбыздын илимин таркатты да, ошол жерде Мадинанын хадисинин баардыгын алып барды да. А качан барды Али радиаллаху анху Куфага? Куфага өзүнүн халифалык мезгилинде барды. Башкача айтканда, эң акыркы исламды алып барды, башкача айтканда, пайгамбарыбыздын эң акыркы амалын алып барды. Эмне себептен Али радиаллаху анху Куфага барды? Куфага Али радиаллаху анху, мен мурда айткам, дагы айтам, халифалыкты Мадинадан Куфага көчүрүп алып барды. Эмнеге десе, сахабалардын баардыгы, аалымдардын баардыгы Куфага кетип калды. Абдулла ибн Масуд менен ээрчип, Саад ибн Аби Ваккастын шакирттери полный кетти, Аммар ибн Ясирдин шакирттери полный Куфага кетти, устазы кеткен, аркасынан кетти да. Абдулла ибн Масуд, Али радиаллаху анху Мадинада калганда эмнеге келет? Себеби сахабалардын хияру сахаба, жакшы сахабалар Куфага кеткенден кийин Мадинада эч ким калбагандыктан, анан халифалыкты Куфага көчүрүп атат. Куфада мындай жаткан жер эмес, илимдин очогу болгондугу үчүн халифалыкты ошол жака көчүрүп барды. Андан кийин баардыгы борборго кетти. Пайгамбарыбыздын хадистери, шарияттары төгүлбөй, чачылбастан Куфага барды. Абу Ханифа билди аны. Эгерде бир адам Куфага бир хадис жеткен эмес, Абу Ханифага жеткен эмес десе, Али радиаллаху анхуну, Абдуллах ибн Масудду, Саад ибн Аби Ваккасты, Аммар ибн Ясирди, Абу Муса ал Ашариди жана 1500 сахабаны айыптаган болот. Ошолор жөн эле барып алыптыр, жөн эле шапкесин алып эле кетип калыптыр да. Алар мужтахид сахабалар болчу. Абу Бакырдын халифалык мезгилинде Али радиаллаху анху Мадинада болчу, Умардын халифалык мезгилинде Али радиаллаху анху Мадинада болчу, Осман радиаллаху анху халифалык мезгилинде Мадинада болчу. Ошонун шариаттардын баардыгын билди, ошол жерде фатвалардын баардыгына күбө болду, казылыкта катышты, шуурада болду. Өзү төртүнчү болуп халифа болгондо баардыгы Куфага барды, илимдин баардыгы Куфага барды. Барып пайгамбарыбыз Али радиаллаху анху жалаң илим берди, Куфа элине илим берди. Барып алып бир касырга жатып алган жок. Айтат, элдерди кыдырып, базарларга кыдырып, элдерге шарият айтып, адамдардын катасын оңдоп, намазын оңдогон. Анан кантип Мадинадагы хадис Куфага жетпей калат? Жомок да, бул тарыхты билбеген адамдын сөзү. Андан дагы имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи Меккеге келип, Ата ибн Аби Рабахтын астында илим алып кетпедиби 5 жылга жакын? Ата ибн Аби Рабах Хижаздагы, башкача Макка, Мадинадагы хадисти эң күчтүү билген аалым болчу. Башкача айтканда, ошо Макка, Мадинада хадистердин баардыгын Ата ибн Аби Рабах окуган, билген. Андан Абу Ханифа барып илим алып келди. Кантип Макка, Мадинанын илими калып калат? Канча жолу ажылыкка барды? 70 жолу ажылыкка барды дейби? 55 жолу. 55 жолу ажылыкка барганда ар биринде 10дон хадис билип кетсе деле, анан 1000ден хадис билип кетсе деле. Ата ибн Аби Рабахтын мажлисинен Абдурахман деген бир имам Абу Ханифанын курсташы бар, ошол риваят кылып айтат: биз, дейт, Ата ибн Аби Рабахтын хадисинин мажлисинде отурат эле, ба'дуна халфал бa'д, ушунчалык адам көп болуп, мечитке батпай, бирибиздин аркабызга бирибиз мынтип тыгылып отурат элек дейт. Башка риваятта келет, жанагы мынтип отуруп жазганга, хадис жазганга орун жок, бирибиздин жонубузга. Китебибизди коюп, мынтип жазып атканбыз адамдардын көптүгүнөн. Себеби Ата ибн Аби Рабах хадис илиминде эң чоң илимди болгон. Ошентип жазып атканында Абу Ханифа келгенде, кана жолду ачкыла, эй, Абу Ханифа келди, жолду ачкыла деп, жолду ачтырып, Ата ибн Аби Рабах Абу Ханифаны Ата ибн Аби Рабах жанына отургузат болчу дейт, сахих риваят. Ошентип Ата ибн Аби Рабахтын илимин алып келбеди беле Куфага? О Макка, Мадинадагы илимди Али барып берди. Ал жерде 1500 сахабадан алгандан кийин деле келип дагы Ата ибн Аби Рабахтан илим алып кетти. Анан кантип Абу Ханифага хадис жетпей калсын? Хадис сонун жеткен. Бургон сенин мээң жетпейт атат. Суроо берейин. 6 мүнөт калды. Ушул жерден токтотойлу, суроолорго көңүл бурайлы. Мен көп нерсе айтам дедим эле. Каддараллаху ма шафаа. Кийинки сабагыбызды улантабыз, иншалла. Ва саллаллаху таала хайри халқи Мухаммад ва ала алихи ва сахби ажмаин. Бериңиз, 6 мүнөт убактыбыз калды.